Салам, кыздар! Менин Кытайдан кылган заказдарым келди. Жети носочки, 240 сом болгону. Өзүмө заказ кылган кардиган. Бул жактан атайын баасын карап, 3500 сомдук кардиганды 890 сомго заказ кылдым. Ак футболка 210 сом, тоже качествосу абдан сонун экен. Сумочка 310 сом болгону, ремени менен, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй. Ак сумочка на выход вообще сонун экен, как раз менин ак көйнөгүмө сонун отуруп калды. Бунун баасы болсо болгону 190 сом. Еще мужской футболка 610 сомго, качествосу абдан сонун, размерлери чак келди. Общий алты заказ кетиргем, баардыгына 2500 сом кетти, плюс доставка 800 сом.